Шаар деген шаар экен, шаарда жашоо шар экен. Биз мурда билип көрбөгөн, досум, бир укмуштар бар экен. Жаннат менен тозогу жанаша бүткөн жай экен. Алды-артың байкап жүрбөсөң, абайлап өмүр сүрбөсөң, ала бармаң көр, турмуш агызып кетчү сай экен. Кызыктар болор кыйылбаса жаш өмүр. Досум, кызык күн өтөр дагы чен. Эмиң элмишсе, мен сага айтайын. Шаарданын шаардын байкасам, кыйгылабаңышы көп, кыска кийген кызы көп, сапырылып таштанды, саңрысыган жыты көп, көптүгүнөн акчанын туулап жүргөн андан көп, көрүнгөндөн 5-10 сом сурап жүргөн андан көп, клубтан клуб кыдырып, курап жүргөн андан көп, туулап жүргөн андан көп, аялын жөндөп бага албай, 6 тыйын таба албай, куурап жүргөн андан көп, акчасы батпай чөнтөккө бурап жүргөн андан көп, ачкалыктан кезерип, кулап жүргөн андан көп, бири бирин таяныч кармап жүргөн андан көп, бири бирин сыздатып, алдап жүргөн андан көп, болбосоң алдейин таштап көчөгө, күнөө кылган андан көп, атасындай эркекти күйөө кылган андан көп, эси жарытып бирөөнү жакын кылган андан көп, энесиндей аялды катын кылган андан көп, ниет пейилин ылайлап чыла кылган андан көп, никеси жок кошулуп зына кылган андан көп, арман көп шаардан, арман көп, акыйкат аз, жалган көп, кыргыз болуп төбөлүп, киргиз болгон андан көп, каада салтын кыргыздын билгис болгон андан көп, ак калпагын башына кийгиз болгон андан көп, каада салтын кыргыздын билгис болгон андан көп, эне тилин унутуп орус болгон андан көп, эне атага кайрымсыз доңуз болгон андан көп, өрнөк алып алардан өсүп аткан балдар көп. Аң элмиш, ойлоп олтурсаң, айылда жашоо башкараак, айылдан жашоо башталат. Пейилдериң алардын периштедей ак канат, туз татышкан коңшусу туугандын ишин аткарат, өзгөгө берип токочун өзүлөрүң ач калат, бечара кардын тойгузат, берекелүүң аш табак, таза тили кыргыздын так айылда сакталат. Агаң акылын айтып жакшыраак, ажоодон дагы барк турак, аксакалдар башкарат, ар бир уул кызы жайлоодо аргымак минип такшалат, намысы менен жана да насили менен баркталат, кайгыга белин кебелтпейт, кайрымдуу кудай берет дейт, калса дагы таш жалак алардын, тозулса дагы көйнөгү, торулса дагы өңдөрү, тоодон да бийик өрнөгү, толкундай ачык көөндөрү, сары алтындан артыкча сайып алган көңдөрү. Калкым, издейлиң үлгүң айылдан, идеал тутпай өңгөнү, антпесең иңирге кетет өмүрүң, ийнениң издеп чөлдөгү. Айылга басып барбасаң, ал жактан таалим албаса туугандар, анда эле кыргыз, эй, өлгөн эй.